ассалому алейкум доктор закир кесибим боюнча лектормун ошондой эле ислам жаатында жана салыштырмалуу изилдөө боюнча иликтөөчү адистигим да бар ысмым милима сиздин көп билимдүү экениңизди албетте сыйлайм сэр бирок мен бир нерсени тактоо үчүн суроо берүүм керек болуп атат маселен келиңиз пхавики пурананы алалы үчүнчү бөлүмү үчүнчү глава үчүнчү бөлүмчөнүн бешинчиден сегизинчиге чейинки стихтерди карайлы буга өтүүдөн мурун сизге эстетип коеюн аны албетте билсеңиз керек ар бир кудайдын атынан жиберилген пайгамбар өзүнө буйрулган пайгамбарлыкты гана аткарат ошол пайгамбарлык вазыйпанын элүү пайыздан кемин аткарган кайсы бир пайгамбар пайгамбарлыкка татыктуу эмес бул эми тек логикалык тыянак эми пхавиша пуранага келсек сиз млечха аттуу лидер тууралуу айттыңыз анан аны кадимки мухаммед пайгамбар деп сыпаттадыңыз эми кадырлуу сер ошол млечха деген сөздүн маанисин түшүндүрүп коюуга уруксат этсеңиз ал санскрит сөздүгүнөн алынган анын маанисин арийлик эмес күнөөкөр жана урматсыз адам дегенди берет бул үч сөздүн ушундай үч мааниси бармына ушул сөздөрдүн маанилерин карасак мухаммед пайгамбарды күнөөкөр же урматсыз инсан деп атасак болобу суроомдун экинчи бөлүгү пайгамбар болуунун экинчи шарты ал марусталдан келет деп турат Санскритті қарасақ, өлім жергесі деген маанини берет ал сөз Анткені мару деген сөз мру деген башаттан келип чыккан санскритте ал өлүм дегенди туюнтат демек бұларды қарасақ, ал жер араб жергеси емес болып чыгат анткени мару жергеси жери түшүмсүз жер же согуш талаасы дегенди берет суроонун үчүнчү жагын айтсам тиги млечха деген башчы лидер панчагавидеги ганжес дарыясына жуунуп чайынадт деп атасыз бул акыйкат көбүнө маалым биз билгендей Ганжес бұл кадимки ганг дарыясы а ганг дарыясы арабияда эмес индияда жайгашканын билебиз Бұл көбүнө маалым факт панчагавиядагы дарыяда жуунууну панчагавия сөзүнүн маанисин карасак уйдан чыккан беш азыкты түшүнөбүз алар уйдун сүтү быштагы эритилген май уйдун сийдиги жана уйдун тезеги муаммадэми суроомду конкреттештирсем пайгамбарлыкты мухаммад аткарышы керек болот дегениңиз анық болсо анда Құранда мухаммаддын ушул уйдан шыққан беш азық менен дара алған жактарын таап берсеңиз ушул беш азык аталып анан ошого байланыштуу мухаммед тараталып жуунган жерин таап берсеңиз исламды мына бүгүн кабыл алууга даярмын рахмат Құл қарындашы мен тура айтты пайғамбарларға тағылған ұшыл вазыйпанын жарымелі атқарылбаған атқарылбаған болса ал пайғамбар емес деп мен бұл кыз менен қошыламаға. Үш ага үч суроонун баарына тең жооп берем жоопторуман кейін, исламды ба жоқ па аны да көрөбүза бирок сіз мен айтқан шындықтар менен мақұл болбой да қойыңыз мүмкін қарындашым млечха боюнча айтқандарыңызға толық ошылам млечха боюнча айтылған үч аныктама менен толық мақұлмын макулмун биринчи мааниси арилик эмес чет жақтық деген екіншісі күнөөкөр үшіншісі урматсыз адам дегенді де береді ушул себептерден улам индустар мусулмандарды млечха деп аташады ушинтип айтышканда чын эле мусулмандарды урматсыз күнөөкөр деп санашат бирок млечканын чет жактык дегенден башка да мааниси да бар кайсы бир ыйык китептерде мисал келтирип сөздөрдү айтсам ошол мен мисалдатып аткан төрт сөздүн төрт мааниси болсо анын экөөсү сөзсүз туура дегенди билдирбейт да арасынан бир сөздүн мааниси чынында туура болсо демек ал туура мисалы куранда чочконун этин жебегиле деген аят бар эгер англис сөздүгүн ача турган болсоңуз чочко деген сөздүн дагы бир сленгтик мааниси полициянын офицери деген маанини берип калат көрдүңүзбү чочко деген сөздүн экинчи полиция дегенди туюнтат эми куран менен библияда айтылган жери да бар левит китебинин он биринчи бөлүмүнүн жетинчи сегизинчи стихтеринде жана второзаконие китебиндеги он төртүнчү бөлүмдүн сегизинчи стихинде исаия китебинин алтымыш бешинчи бөлүмүнүн төртүнчү стихинде чочконун этин жебегиле деген сөздөр полициянын этин жебегиле дегенди билдирбейт да эгер сиз салыштырмалуу дин таануу жагын окуп аткан болсоңуз мисалы он маани болуп туруп арасынан бирөө туура болсо ошол туурасын тандооңуз керек бирөө туура болушу мүмкүн экөө же үчөө же ону толугу менен туура да болушу мүмкін. а бирок онунун арасынан бир мааниси туура болса, ошонусу пайгамбарлык вазыйпага татыктуу боло алат ошон no, үчүн сиз менен кошулам карындашым млешха деген арийлик эмес индустар үчүн чет жактык дегенди билдирет мен муну которгондо да айттым млечха деген чет жактык дегенди де билдирет а сіз болсо туура эмес жаққа бағыт алып млечха деген урматсыз адам дегеніз келіп атат Бұл сал адашу карындашым эгер сіз мага Құранда жана библияда полицияны этин жебегиле деген аяттар бар дечү болсаңыз, анда салыштырмалуу дин танып окуусунда оқыған студент екеніңізге деле күмөн болып қалады. Көптегі маанилердин бирөө пайғамбарлыққа татыса демек ага ишенүүгө болады. күмөнүңүз болсо мен эч төгүнгө чыгара алгыс он пунктту атап өттім. Екінші пунктту марастал деп атап өттүңүз ооба кошулам мрудеге сөз өлүм деген маанини берет а санскриттеги анын экинчи мааниси кумдуу жол дегенди туюндтат бүгүн үйүңүзгө барып сөздүктү карап ишенбесеңиз ошол сөздүн маанисин окуп көрүңүз биздин исламий изилдөө фондунда дагы санскрит сөздүгү бар мен да салыштырмалуу дин таануу тармагын окуп жүрөм ооба макулмун сиз айткан сөз маанилеринин бири өлүм жергеси дагы бир мааниси кумдуу жол дегенди билдирет а бирок эмне үчүн экөөнүн арасынан туура эмесин тандап аласыз сиз атайлап түз жолдон тайып атасыз картинаны жалпысынан те жогорудон қарап көрүңүз дагы мен айткандарды бир сыйра калчап ойлонуп көріп, ошондон кейін туура вариантты тандооңуз керек болот маростол деген сөздүн экинчи мааниси кумдуу жол чөл дегенди билдирет эми сиздин үчүнчү сурооңузга өтөлү иншааллах анан сиз исламды кабыл алат экенсиз Үшінші сұрауға келсек мен мұхаммед пайғамбар панчагавиядағы ганг дарыясында жуунуп тараталганын мисал кылып өттүм эле буерде индиялық терминологияны анализдеп карап көрө турган болсок панчагавиянын ганг дарыясында дара талды дегенде биз анын тазаланып жуунуп атты дегенди гана түшүнөбүз ооба бир мааниси чын эле силер ганг дарыясына чумкуп жуунасыңар а бирок мен мухаммад саллаллаху алейким вассалам ганг көлүнө келип чумкуп киринди деген мааниде айткан жокмун мен тазалануу деген мааниде айткам аллекциям өтө узакка созулгандыктан мунун маанисине токтолуп түшүндүргөн эмесмин бул тема боюнча бир күн кечке тынбай сүйлөй деле берем бирок айрым бир жерлерине токтолбой эле өтүп кетем да ар бир пайгамбарчылга бир нече гана кыска убакыт бөлүп сүйлөшү мүмкүн демек пайгамбар саллаллаху алейки васалам панчагавияда жуунду дегенимдин мааниси тек гана тазаланды деген ниетте айткам аны түз эле контекстте кабыл алып сууга чумкуду деп түшүндүрүп албоо керек Панчакавиге барып суға чумкусаңыз эле таза болып калбайсыз да бул индуизмдин философиясы мухаммад саллаллаху алейки васалям панчагавидеги гангга барып чөмүлдү десе ошол Индияға барып көлгө чумкуду жуунду деп кабыл албоо керек аны тек қана кудуреттүү кудай өзі арулап таза кылды деп түшүнүү зарыл Біз, биз мусулмандар ишенебиз бүткіл пайғамбарлары, пайгамбарлары моисей Иисус иисуспу мухаммад саллаллаху алейки васаламбы алардын бары күнөөсүз деп саналған, алар таза ару болушкан аллах субханала таала тарабынан жиберилген бардық пайғамбарларды біз мұсылмандар күнөөсүз таза ару деп эсептейбиз Бұл мені сізге жообум карындашым Емей бұйырса, сіз исламды кабыл деп биздин мына ушул мээнеттердин баарында сиздердин мээнет дагы бар анткени бул видео котормолор сиздер ак мээнет менен адал иштеп таап анан бизге которуп аткан акчалардын жардам менен чыгып атат бул видеолордогу жакшылыкка исламга чакыруулар канчалык элге жайылган сайын ошол видеолорго элдер рахмат деп айткан сайын демөөрчү болуп биздин каналга акча которгон сиздерде дагы бул видеолорду кыргызчалап мээнет кылган бизде дагы элге пайдалуу жаратканга жаккан бир жакшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылуу үмүт пайда болууда оорчулук келбесе видеолорду бөлүшүңүздөр каналга катталыңыздар мындан тышкары Telegram каналыбыз бар ага дагы катталып диний видеолорду көрсөңүздөр болот каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун кааласаңар мээнетибизди мындан ары да колдону каалоочулар болсо экрандагы номурларга акча которсоңуздар болот жараткан аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын Барыңыздарды терең урматтоо менен эрнис кыяз